Друзья, кыздар, улуттук кыймылы диплому Биринчи орунду алган Бейшеналиев Ариер эркиндикке кыздардын аракети деген темага арналган сүрөт сынагында биринчи орунду алганы үчүн сыйланды. Жалал Абад областы, Ак-Сыр району, Алтынай атындагы Боз Ийек мектебинин. Кыздар федерациясынын Мамилдик кинофестивалынын алтынчы сезонундагы жеңүүчүлөрдү дагы чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздер баардыгыңыздар азаматсыңыздар, келечекте чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Ал эми азыр болсо өзүм жөнүндө айта кетейин. Мен Мырзабаева Айзерек, «Бирге аракетте» кыздар улуттук кыймылынын лидери болом. Азыркы учурда АУЦАнын инновациялык колледжинин биринчи курсунун студенти болом. Биздин кыймылыбыз өзү 2016-жылдан бери Кыздар федерациясы менен тыгыз иштеп келе жатат. Ошондой эле биз дагы бешинчи сезондогу сүрөт конкурсубузду жыйынтыктап жатабыз.